Салматтыздарды хабарлардын кечке чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Россиянын федералдык миграция кызматынын кара тизмесине кирген 20 миңдей кыргызстандык чаран андан чыгалышы мүмкүндүгүн федералдык миграция кызматынын Кыргызстандагы паспорт виза сервисинин директору Бакыт Эркинбеков билдирди. Санкт-Петербург шаарында жума күнү кол коюлган келишимге ылайык кыргызстандыктар Россияда 30 күнгө чейин каттоосу жок жүрө алышат. Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдикке кошулуусунан улам Россиянын аймагына кирүүгө 3 жылга чейин тыюу салынган жарандарга өлкөгө кирүүгө мүмкүнчүлүк берүү чечими кабыл алынган. Эгер тыюу салынган мөөнөттүн жок дегенде жарымы өткөн болсо, бул шарт иштеп баштайт. Ошондой эле Россияда миграциялык мыйзамды бузган Кыргызстандын жаранына 2015 жылдын 10 июнунан 1 ноябрына чейин гана Россияга кирип чыгууга эч кандай жаза колдонбоо маселеси да чечилди. Мындай мөөнөт Россияга келген жарандардын өлкөгө келүүсүн мыйзамдаштыруу үчүн берилүүдө. Эркинбековдун айтымында бүгүнкү күнү кара тизмеде 40 миңдей кыргызстандык бар. Бишкектин тургуну алдамчылык жол менен жарандарга жумуш сунуштап, акча өндүрүп келген. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, милиция кызматкерлери бир нече жолу алдамчылык боюнча шектелген 1774 жылкы жаранды колго түшүрүшкөн. Ал өзүн бизнес Альфа Ко ишканасынын башкы директору катары тааныштырып, тигүү цехтерин ачууга көмөк көрсөтүүнү убада кылып, жарандардан ири суммадагы акчасын алып, изин жашырып кеткен. Өлкөдө мал арзандап, ага жараша эттин баасы да түшүп жатат. Эң арзан эт 270 сомду түзүп, Араван районунда сатылып жатат. Бирок Ош шаарында мурдагыдай эле нарк. Район менен шаардын баасы негизинен шаарда 10-15 сом айырма жүрөт. Негизинен районда да өзүңөргө белгилүү жана жүрөк, боор, ушулар чогуу тартылып чогуу эсептелет, этке кошулуп, например, Араванда ноокат ушундай сатылат да. А бизде таза эттин өзү, май өзү отдельно сатылат баада, эти өзү отдельно баада сатылат. Ошондуктан 15-20 сом шаарда негизинен кымбатыраак болот. Айрым жерлерде гана 320 сомго түшкөн. Буга эмне себеп болууда, кабарчыбыз иликтеп жатат. Сюжетти кененирээк кечке чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Бүгүн Ош облустук соттун алдында нааразычылык акциясы орун алып, төрөганын жумуштан кетүүсүн талап кылышты. Митинг ызычуусу бүтпөгөн кара суу базарына байланыштуу. Сатуучулардын айтымында мындан 6 жыл мурун 148 контейнерди жасалма документ менен Өмүрбек Эркинбаев деген жаран сатып жиберген. Ал мындан сырткары опузоло жолу менен сатуучулардан акча алып жүргөн. Бул боюнча тергөө башталып, шектүүнү Ош шаардык соту бир айга камакка алуу чечимин чыгарган. Бирок облустук сот Эркинбаевди үй камагына чыгарып жиберген. Чачип кетсин, кетсин, адилеттүүнү сотко өлсүн. Азыр шектүү Өмүрбек Эркинбаев издөөдө. 2 жылда араң кармалган адамды кайра кое берген облустук сотко сатуучулар нааразы. Тагыраагы шаардык сот Эркинбаевди бир ай камакка алынсын деген чечим чыгарган. Бирок облустук сот баш коргоо чарасын өзгөртүп, 10 күн ичинде үй камагына чыгарып жиберди деп даттанышууда. Прокуратура өзүнүн көзөмөл иретини бизге алып чыгып атат. Биз эмне кылайлы? Кылмышкерди кармап атабыз дейт. А сот системасы защита этип чыгарып берип атат дейт. Биз ушул көзөмөлдү алып туруп, президентке жана жогорку сотко барганыбызда, жогорку сотто областтын жөнөткөн көзөмөл сунушу жок, издөөдө салынып атат. Областтык судьянын төрагасы Шамшиевден чыгып атат. 20 күн дегенден кийин бекитип отурат. Шектүү үй камагына чыккандан кийин жабырлануучуларды коркутуп, айрымдарын тосма арыз жазууга мажбурлаган. Алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголгон Эркинбаевке карата элүүнүн тегерегиндеги сатуучу арыз жазган. Мындан 6 жыл мурун Оомат базарындагы Сапарбек Акановко таандык 148 контейнерди жасалма документ менен сатып жибергени боюнча жабырлануучу Ахмат Зулунов мындай деп айтат. Ошо Аканов сапардын артынан ошо бир бала келип, мен укасы болом, ушундай ошо контейнерлерди мага өткөрүп бересиң экен, Аканов сапар айтты дедиле. Мен өткөрүп бербейм сага дедим. Сапар өзү келсе мен өткөрөм. Мен кантип сени тааныбасам, сапар менен байланыштыр мени дедим. Десем сапарга сүйлөшө албайт. Мына контейнерлер бардык, ошол контейнерлерди мен өткөрүп атам сапардын артына. Мени алдап ошентип балдарым менен келип, баягындай кылып коркутуп, эмне кылып
алып алды да эми. Андан сырткары опуз алуу жолу менен сатуучулардан акча алып жүргөнү боюнча да кылмыш иши козголгон. Тагыраак Эркинбаев жер салыгын чогултуп иштеп жүргөндө Кара Суу базарынын 7-чи катарындагы сатуучуларын коркутуп акчасын алып жүргөн. Жалпы 50,000 акш доллардай чогултуп алды дешет сатуучулар. Эркинбаев, Өмүрбек, силер ушу контейнерлериңер ушу жерде туруп соода кылып аткандыгыңар үчүн ар бириңер 1000 доллардан берип чыгасыңар. Деп бербесеңер контейнерлериңерди сууруп чыгып салабыз деп 2-3 жолдон 4 жолдон сваркалатып салган. Сваркалатып салгандан кийин анан ошо жердегилер аргасыздан жөндөн жөн мыйзамсыз түрдө акча жыйнап чыгып кеткен. Шектүү кармалып иш облустук сотко өткөрүлгөндөн кийин соттук коллегияга Абдырасул Шамшиев төрагалык кылган. Жабырлануучулар издөөдө жүргөн шектүү кармалгандан кийин баш мыйзам боюнча камакка алынуусу керек эле деп нааразы. Ишенбестик көрсөтүп чыккан жабырлануучуларга төрөга Шамшиев чыкпагандыктан нааразы тараптын өкүлү кирди. Мен прокуратуранын көзөмөлүн тааныштырдым да, кайрадан. Окуп көрүп жогорку сотко жана президентке кайрыла бергиледи. Журналисттер келди, бир жагдай болуп калбасын, сиз өзүңүздүн мнениеңизди, өзүңүздүн интервьюңузду, балким биз жалган айтып аткандырбыз. Кабыл алыңыз десек, ага көнбөдү. Ошентип жабырлануучулардын даттануусун чын төгүнүн аныктай алган жокпуз. Анткени төрөга массалык маалымат каражаттарында кабыл алган жок. Ош шаардык прокуратурасы жогорку сотко ушул жылдын 20-майында шаардык соттун чечимин күчүндө калтыруу боюнча сунуш жөнөткөн. Бирок көзөмөл сунуш канааттандыраарлык эмес. Соттолуучунун жактоочусунун жазган арызынын негизинде 2015 жылдын 30 апрелинде Ош шаар сотуну Ош шаар сотунда кылмыш каралып, Ош шаардык сотунун жанагы бир айга берген камагын жокко чыгарып, үй камагын өзгөртүп коюп атат. Аталган аныктамага Ош облустук прокуратурасы тарабынан Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна көзөмөл иретинде сунуш келтирилип, бүгүнкү күндө сунуш каралып, канааттандыруусу калтырылды. Кандай негизде калтырылганы бизге белгисиз. Учурда жабыркаган тарап соттун чечими макул келбегени үчүн президентке карылганы жатышат. Белгилей кетсек, Өмүрбек Эркинбаевке карата башка кылмыш иштери үчүн учурда издөө жарыяланган. Асанбек Каракозев, Назгүл Ахонова, Азам Бузиреков, Ынтымак. Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы аскердик техникалык кызматташуу жөнүндөгү макулдашуунун долбоору Жогорку Кеңештин эл аралык иштер боюнча комитети тарабынан жактырылганын парламенттин маалымат кызматы билдирет. Эки тараптуу келишим аскер продукциясын жеткирүү принциптерин жакшыртууга жана улуттук куралдуу күчтөрдүн куралдануу системасынын натыйжалуулугун арттырууга жардам берет. Мындан тышкары документтердин кабыл алынышы эки өлкөнүн коргоо өнөр жай комплексиндеги ишканалардын ишмердүүлүгү үчүн керектүү негиз түзүп берет деп айтылат. Макулдашууда. Жыйынтыгында келишим парламент комитеттеринин мүчөлөрү тарабынан жактырылды. Июнь айынын башында Хакасияда этникалык ырлардын 4-чү эл аралык отуру 2015 конкурсу өттү. Бир нече конкурстардын лауреаты Адилет Азимов баш байгени жеңип алса, Кыргыз Түрк Манас университетинин эстрада бөлүмүнүн студенти Азат Садыков жана Беше Махабат уулунун Асман дуэти 2-чү орунду ээледи. Обладателем гран-при становится Адилет Азимов, Республика Кыргызстан. Конкурска 47 түрдүү мамлекеттин өкүлдөрү катышты. Фестивалга Кыргызстан, Кытай, Сербия, Армения, Молдова, Казакстан жана башка мамлекеттерден 16 катышуучу өттү. Биринчи орунду хакасиялык ырчы Екатерина Келешекова ээлесе, экинчи орунга башкортостандык Зиля Бахтиева менен кыргызстандык дуэт Асман татыктуу болду. Үчүнчү орунду Кытайдан келген Саран Хуар алды. Ал эми көпчүлүктүн купулуна толгон топ деп хакасиялык Хагар тобу табылды. Этникалык ырлардын отуру конкурсу 3 жылда бир өтөт. Мына ушундай жагымдуу жаңылыктар менен биз кечке чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка маалыматтарды биздин сайттан да таба аласыздар. Ал үчүн Ынтымак Чекит КЖ сайтына кириңиз. Мен болсо сиздер менен кечки 8:00 чейин коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү болсун.